Ассалам алейкум, айымдар жана мырзалар! Назарыңыздарда ушул Kia Morning үлгүсүндөгү автоунаа сатыкка чыгып аткан учуру. Жылы 2020, жаңы, объему 1, коробка автомат, апапакай, эл сүйгөн сонун түстө экен. Караңыздар, бензини дагы аз ичет, өтө жакшы машина. Эл билген, эл баалаган, эл менен проверенный болгон жакшы автоунаалардын бири. Шаарда болсун, айылда болсун, каерде болсун, ушул машиналар көзгө көрүнүп калды. Запчастары дагы толтура, туугандар. Анан жылы жаңы экен, 2020. Сырткы кузовуна келе турган болсок, жасай турган, кыла турган жерлери деле вроде көрүнбөй эле атат. Жөнөкөй дискада экен, бирок колпачокту салып койгон, колпачок дейби ушундай. Анан баллону зимнийга алмашылынган. Бул жакта ачабыз мындай кылып туруп. Полный электропакет, мультируль, лепесток бар. Пробеги 99 680, коробка автомат, ручник иштейт, кондиционер, бүт баардык керектелүүчү жабдыктар иштейт экен. Кондиционер тоңдурат дейт, печкасы Ташкент экен, бир гана монитору жок, кийин өзүңүздөр койдуруп алсаңыздар болот. Бирок ички салонуна келе турган болсок, таптаза, туугандар. Мына, аял киши айдап жүргөнү билинип эле турат, таптаза, химчистканын кереги жок да. Анан арты деле кеңири Спарктарга карагандачы. Мына, көрдүңүздөрбү? Кожаный салон эмес, жөнөкөй эле тряпочный, и чехолдору салып койгон. Ева поликтерде, Ева дейт беле. Жакшы, мына, зазорлору бүт баардыгы жайында. Мындай бир карап таанышып чыктым. Сырткы кузову боюнча кыла турган жумушу деле жок. Лайктан басып койсоңуздар болот. Тууган, урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Мына, көрдүңүздөрбү, вид мощный. Эжекебиз айдайт экен. Бул жакта мектепте мугалим болуп иштейт. Ошо үйдөн чыгып эле мектепке, мектептен чыгып эле үйгө барам дейт. Анчалык деле лишний эч жака машина айдай албайт экен. Пробегин деле уктуңуздар, көрдүңүздөр, 99 680 экен. Өтө аз, өтө аз. Объему деле бир да, булар аз ичет. Баасы канча деди? 670 000 сом, кеми бар. Прочный, жакшы машина, туугандар, запчасттары толтура. 670 000 сом, кеми бар. Баарыңыздарга ийгилик!